Ассаламу алейкум, Салих Муитов көрүүчүлөрү! Кадамжай шаарында снос башталгандан бери үйлөр бузулду, көрдүңүздөр, көп жерлер оңдолду. Бул сностун үчүнчү сериясы. Снос акыркы убакта бир аз жумуштар токтоп калганына байланыштуу баары унута баштады. Снос токтоп калды дегендей, активдуулугун жогото башталды да. Мына, туугандар, караңыздар, снос токтоптур, башталды наоборот. Баарыңыздар байкагандай эле, мына, Гарвард мектебинин алды, бул жер парковка бар болчу, полный бузуп салыптыр. Бул жак аруу садик. Азыр эң главный этаптарга келип жетти. Караңыздар, бул жакта здание турат. Зданиялардын тагдыры эмне болот, алдыда көрсөтөбүз. Андыктан Салих Ютуб каналынан алыстабаңыздар. Бул жакта болсо өтө сонун болуп бүтүптүр, тротуарлар, скамейкалар. Эми бул жактары болгону бир аз көчө жакты бузуп туруп, арчаларды ичине эксе, обочина дагы болот, машина токтотсо болот. Аны да көрсөтөбүз. Караңыздар, туугандар. Так, мына ушул жерлерде, мына, бузулуптур, ушул жерлерге келип токтогон болчу. Бул жакта болсо, мына, сонун болуп калыптыр. Караңыздар, мына, маяктарга арчалар эгилет, маяка арчалар эгилет. Бул жер полный бузулса, обочина болуп, машина токтогонго болот да. Мына, мындай сонун скамейкалар коюлуптур. Караңыздар, бир, эки, үч, төрт. Эл бул жакта кенен басып калгандай. Андыктан сиздер менен Салих менен болду. Салих Ютуб каналын алыстабаңыздар. Кадамжай шаарынын акыркы жаңылыктарды чыгарып турабыз. Баарыңыздарга ийгиликтүү күн!